Саламатсыздарбы? Менин атым Азамат. Мерикес компаниясына 2019 жылы август айында катталгам. Ошол кезде мен Турция мамлекетинде Аланья шаарында отелде 6 айга контракт түзүп, Кыргызстандан барып, как мигрант катары иш кылып жаткан кезим болчу. Мага иним Кыргызстандан компания жөнүндө маалымат берип калды. Компаниябыздын өзгөчөлүктөрү жөнүндө кабарлады жана бизнес план боюнча маалымат берди. Укканда эле шыр чечим чыгарып катталдым. Анткени себеби Турцияда иштеп жатканда эс алып жүргөн туристтерди көрүп суктанчым. Мен да чет мамлекетке иштеген эмес, эс алганы барсам деп. Ошондой эле ушундай компания болсо, ушундай бизнес болсо деп аябай изденип жүргөн кезим болчу. Ойлогондумдай эле ушул жылы 2023 жазында Вьетнамга бекер путевка менен барып эс алып келдим компаниянын атынан. Мерикес компаниябыздын келип иш алып баргандан бери менде жана менин үй бүлөмдө аябай чоң жакшы өзгөрүүлөр болду. Биринчиден ден соолук жагынан, экинчиден үй бүлөдө чоң өзгөрүүлөр болду. Ой жүгүртүүм өзгөрдү жана жакшы адамдар менен таанышып бир команда болуп өзүбүздүн жана элдин ден соолугуна ак черкиндигине чыгууда себепкер болууга азыркы учурда билим алууда. Албетте бизнесте тоскоолдуктар болот экен. Бир жыл убактымды ошол тоскоолдуктарга баш ийип өткөрүп алдым да. Ошол бир жыл убакыт өткөндөн кийин өзүмө кайра суроо бердим. Эмне кетирген каталарымды кайталап жатам? Эмне деген эмне дагы чет өлкөгө барып мигрант болуп барамбы? Балдардын келечеги кандай болот деп суроолорду койдум дагы кайра чечим чыгарып туруп баягы фокусту постко фокусту коюп туруп Мерикес компаниясынын бизнести куруу үчүн баягы кадам таштадым. Мерикес компаниябызда бизнести куруу үчүн эң биринчиси билим алуу керек. Компаниябыздын баардык иш чараларына катышуу керек. Мисалы конференцияларга, лидершип, тренингдер болот атат, ошолорго катышуу керек. Жаңыдан компаниябызга чечим чыгарып, катталып бизнес кылам деген партнерлорго айта кетет элем. Эң биринчиден, баягы бизде катталар арзамат эле адам эле чакыра берүү эмес. Билим алганыңыздар оң деп айтат элем. Анткени биздин бизнес информационный бизнес. Адамдарга компания, продукция жөнүндө бизнес план жөнүндө маалымат берүү үчүн өзүбүз аны билишибиз керек. Биздин бизнес системабыз эң сонун түзүлгөн. Акыркы үлгүдөгү бизнес система деп десем жаңылышпайм. Комьюнитибизде баардык окуу куралдар бар, академия бизнеси, тренингдер бар. Эң негизгиси бизге жол көрсөткөн насаатчыбыз бар да. Насаатчыбыздын айткандарын кыла берсек, элге ден соолук тартуулоо менен бирге ак черкиндигине чыгаруу деген миссиябызды аткарган болсок, Мерикес компаниябыздын баардык ийгиликтерине биргеликте жетебиз деп ойлойм. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалап кетем. Ишиңиздерге ийгилик болсун.